Шектеп качпаган тарегимде кайтпас сезим алоолоп күйүп турган кыргызмын деп мактанам. Урматтуу мекендештер, кадырман калайык, баарыңыздарды өлкөбүздүн тарыхындагы эң маанилүү күн менен чын жүрөктөн куттуктайм. 31-август бул жүрөк дүрбүткөн, кылымдарга Манас атабыздын, бабаларыбыздын каны менен жазылган тарыхый күн. Бул күн муундардын жана патриотизмдин, каада салттардын түгөнгүс болуусун чагылдырат. Эгемендүүлүк өз өлкөсүн, тарыхын урматтагандардын баарына кымбат. А менин айтаарым, күнүмдүк ар бир күнүбүз тарых болот. Андыктан күн сайын Кыргызстандын өнүгүшүнө жана гүлдөшүнө салым кошуп, келечек муундар үчүн дүйнөдөгү эң сонун тарыхты жаратууга милдеттүүбүз. Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 34 жылдыгы кут болсун! Кыргыз дегени ким өзү?